Dollar 5000 yuqori marramizga chopasiz. Harakat qiling, polvon. Туугандар, бүгүн 2-ноябрь 2024-жыл. Ноокат районунда чоң улак, чоң аламан улак. Ulov yerda, harakat qiling, polvon. Harakat qilamiz. Йылдыйкынарага бир тай 2000 сом айтылган. Yashin tezligida ko'tarildi, harakatingizni qilaverasiz. Торпок көтөрүлбөй көпкө туруп калганынан сорунду көтөрдү. Коштой аласың 5000 сом. Эки тай 5000 көтөрдү. Үч тай аласың. 100 доллар 5000 сомуң бар. Аракетти кыл, палван. Мына ушундай бир жакшы улактар бир убакта биз жаш кезибизде. Сатаровдордо мынакей үчкемпирлик абаларыбызды. Бир жакшы улак өткөрүшкөн кабыл экелерибиз. Чоң аламан улак мына ушундай болгон Бешталда. Мына ошол кишилердин уулдары Нурбала палвандар ушул жерде жүрөт. Аракетти кылгыла, палвандар, аракетти кылгыла. Атчандар, бир неме түшүп албайсыздарбы? Адамдар тоспой, бир катар түшүп алыңыздар, аттар бар экен сиздерде. 5000. Жогорку мэрре. Я бир катар түшүп алыңыздар. 100 доллар 5000. Аракетти кыл, палван. Буга чейин Жал палбан таштаптыр бир төө, бир тай 5000 сомго. Жакшы ынтымакта өтүп атат палвандары. Анча мынча курсак ачкандар бул жакта курут атала бышырып атат үкөлөрү. Ал жакта Асаганда чайканасы кызматта болуп атат. Көтөрдү Манас, көтөрдү, молодец Манас. Манас көтөрдү, Манас. А, молодец. Байышка өткөрүп кетти, Байыш палбан. Эки тай 5000 сомго Байыш палбан алып кетти. Манас көтөрдү, Байыш алып кетти. Байыш Ниязов жеткирди. Жеткирип кайтты. Кайра тез эле көтөрүлүп кетти окшойт. Жогорку мэрага үч тай айтылган, үч тай 100 доллар 5000 сом. Тез эле кайтып калды артка. Кимде келет, азыр көрөбүз. Алты номурда экен, алтынчы номер. Алтынчы номер. Жаш күч алтынчы номердеги балбан алып келиптир. Үч тай 100 доллар 5000 сом. Тосуп ачат, тосуп ачат. Улак учусу менен кызык, катуу тосуп ачат. Той берген ак билет менен той бере алат. Ушул тойду Жаш күч алты. Албайлы, баарыбызга жетет. Бири-бирибизди актанып, кандай кылган менен Беке билебиз я. Бири-бирибизге мындай сыйлап, бири-бирибизге мындай баарыбызга жетет. Эсеп ташта деп атышат. Жерге түшө элек бирок. Omon bo'lsinlar. Ulug'bek hoji akamiz oti bilan, Alqulish nomli oti bilan qo'sh to'y 5000 so'mga tashlagan polvonimiz. Bular yerga tushdimi? Ayish Niyozov. Көтөрдү. Кайрадан көтөрүлүп атат, көтөрүлүп атат. Көтөр! Көтөрүлдү. Көтөр! Көтөрүп кой! Жардамдашкыла, жардамдашкыла, жардамдашкыла. Өө, мен көтөрүп кой! А что? $100, 5000 сомго салым салды. Болдойун кажыга, уулдарым, байдыбаларга. Да микрофон берип коебуз. Силерге мага бир суу керек, аттаганда. Жогорку маарага Сыймык деген баланы алып келиптир. Ассалому алейкум, туугандар. Ушу той кылган атабыз эмне максат менен той берген болсо, тойлору той болсун. Балдары Кыргызстандын керегине жараган, динге мээнет кылган жаштардан болсун. Ылдыйга бир тай 2000 сом айтылды. Аракетиңди кыл, палбан. Эки тай 5000 сом. Аракетти кыл эми. Кайра көтөрүлдү сорунду. Бир тай айтылып аткан, эки тай 5000 сом айтылды кайра. Аракетти кыл. Сүрүлдү, сүрүлдү, сүрүлдү. Кимдин такымында кетти? Мени карап жаткан Эмил Болман Россиядан сразу жооп бериң жерге түшкөндө. Иш балбан. Кош той 5000 so'mga tashladi. Ulug'bek hoji akamizni aqlli nomlodi bilan yuqori marramizga 3 toy $100 5000 so'mga Aydarki Seliq polvon omadlarni bersin. Mediyat akamizni Adidas emas. Borishim qaytsam bir xil jaborasiz. Көтөрүлдү, көтөрүлдү. Hoji akamizni qimmati cheksiz. Qo'sha-qo'sha Жүз 5000 сом айтылган. Harakat qiling, polvon. Tushib qoldi. Bunaqangi to'ylar yakan yakanda bo'lib o'tadi. Harakat qiling, polvon. Marraga алып барабыз. Жүк тай 5000. Кайтымың жүк тай 5000. Аракетиңди кыл, палбан. Мунаса кыл, эй, палбан, мунаса кыл. Көтөрүлдү, көтөрүлдү. Макан бол, макан бол. Кимдин такымына кетти? Ниязовдор да кетти. Же Манас, же Байыш келген угабыз. Уруп берген палбанны биз жака жөнөтүңүздөр. Эки тай 5000 сом сооруну бар. Жогоруга алып келесиң, трибунага алып келесиң, жерге урба. Мынакей. Көйдөй камарыга кош тайга салым салган палбан. Ош областы, Өзгөн району, Дөңгөлөк айылы, Айтулуу Ниязовдордун манасы, кыргыздын сыймыгы манасы экен. Эки кош тайга, астындагы минген ат манас. Машалла. Улукбек Хажынын галерея деген аты менен мынакей Манас. Жүк тайга салым салды. Кел, бир дуа кылайын ушул жерде. Микрофон берип койгула Манаска. Бүгүн ака ушу тоюңуздар болмасын, үйүңүздө дайым жакшылыктар болсун. Эле ушу Кыргызстанга салымыңызды кошуп жүрө бериң, ака. Ушул жерде келгендерге, палбандарга өтө кушуу исламдын үйүнө аман эсен болсун. Ар бирибизге ушундай көрүнүш насип кылсын. Жакшылыктарда тойлорду көрүп жүрө бериң. Аман эсен болсун. Манас polvonni мага неберем жакшы көрөт, Али. Ali. Ali o'zi to'plagan puli bor. Bitta toy senga padak qiladi Ali o'zi. Seni yaxshi ko'radi, ko'r. Qani qarsak olqishlar. Ey Azamat, Bayış, досум, Сорумга барганда бир эки үчөөңүздөр эле барыңыздарчы. Мына жанымдагы күйөрмандар, билебиз, түшүнөбүз. Бул инсандардын күйөрманы, мамлекет эмес, чет мамлекет, бардык дүйнө жүзүндө күйөрмандары бар бул инсандардын. Сорун алганда бир эки үчөө эле жөнөтүңүздөр. Калган куттуктагандар сорун алып чыккандан кийин куттуктаңыздар. Ылдый кымарраң алып барып салым салган палбаныбыз. Ош областы, Өзгөн району, Дөңгулак айылы. Айтылуу Ниязовдордун баласы, кыргыздын сыймыгы, эки тай 5000 сомго салым салып отурат. Манас, азаматсың. Астындагы минген ат Улукбек хажынын Галерея деген аты менен мынакей. Pastki marramizga Manas Niyozov, Ulug'bek hoji akamizni Galereya nomli oti bilan omadlarni bersin, qo'sh toy 5000 so'm. Yana qo'shimcha hoji akamizni nabiralari Alidan bir toy qo'shimcha solim berildi. Omadlarni bersin polvonlarimiz, bilaklariga Alloh kuch quvvat bersin. Niyozovlar omon bo'lsin. Ulug'bek hoji akamiz O'zgan rayonida. Аксакалдар да жоктоп жатышат. Ар бир аксакалдар 1000 сомдон. Бүгүнкү той ээлери. Азамат, мынакей Шавкат абабыз да бир жакшынакай аксакалдарга дуба алуу максатында келип өзүнүн жоктомойлорун берип кетти. Бол десем. Той ээси Сайдулла абабыз баягы дагы берди, азыр дагы берди. Аллах Таала казынаңызды берекелүү кылган болсун. Чалыңдар, чалыңдар, барра келет. Дадыл балдар каттуулар, шакулак тартып алган жаш балдар качкылайын. Кач, азыр улак келет берди. Түш! Түш! Жыңдар якай. Кайрадан Манас Ниязовду. Дал өзүгө. Айда, Манас, чүрө бер ага. Стоп, болду. Эсеп, эсеп, стоп. Стоп, стоп, стоп. Манас эмес экен. Болду, эсеп. Трибунага ыргытып кой. Болду, качай калганы бе. Токтоп тур ара дүкүлдөктөр. Качай. Кач, кач. Болду, шап трибунага ыргытып кой. Трибуна ыргытып кой, ыргытып кой. Атты менен чыгыштын кереги жок укам, ой. Жөн эле таштап кой ошол жерден эле. Бери жерге ыргытып кой, балдар тартып алат. Болду, эсеп, эсеп, эсеп. Кайсыл жактан? Ош областы, Кара-Суу району, Папан айыл өкмөтү, Адилет палван, Адилет астындагы минген ат. Өзүнүн бир тууган акасы Айбек акабыздын Көк жал деген аты менен мынакей эки тай 5000 сомго салым салды. Азамат, билегиңен күч кетпесин укам. Дуа кыл. Ассаламу алейкум, алыс жакындан келген туугандар. Ушу Шайдулла, Убайдулла досум, тилек максат кылып улак берип аткан болсоңуздар, тилеген максатыңызга жеткиле. Ушу Аллахым бүгүнкү берген баардык элдерден алган батаңарды Аллахым өзүңүздөргө түз тийгизген болсун. Ушу неберелериңиз элдин улуу, журттун улуу болсун. Амин. Адилет балбан, Адилет. Кара-Суу району, Папан айыл өкмөтү, Адилет палван астындагы минген ат бир тууган акасы Айбектин Көк жал деген аты менен мына эки тай 5000 сомго салым салды. Палвандар, азыр теке ташайбыз. Азыр узатабыз. Бу жактан алып чыгат. Абар ташта беребиз, аны жерге ташта беребиз, шашма. Болду. Паска айдай бериңиздер. Таканы паска барып ташта, жогоруга кайтышың. Тай, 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 тай. Бол десе. Тайдын үстүгө 2000 сомдон албетте кошулуп турат. Така ташалат. Пастка карап кетебиз, палвандар. Болду, бул жерде эч нерсе жок. Така ташалат азыр. Турбо буякта, экөө тең буякта. Така чабылат бир такым. Ылдыйкы мәрреден аласың, жогорку мәрреге алып келип урасың, бир тай 2000 аласың. Кайтышы ылдыйга алып барасың, бир тай 2000. Өйдөгө ылдыйга бир тай 2000ден коебуз. Аракетиңди кыл, палван. Ылдыйкы мәрреге бирок таза жеткир. Ылдыйкы мәрредегилер, Эмил ака, карап туруң жакшы. Бары така жерге түшкөндө айтың. Качып тургулачы, айнанайын, үкөлөрүм, сура. Болду. Келиңиздер, палвандар. Ош областы Кара-Суу району Папан айыл өкмөтү Бабыш палван. Азыр жогорудан жогоруга алып келатып жыгылды. Бактияр ака эмне деген аты менен? Айтыңыздар. Нуркашка деген менен ат жыгылып калды. Кыргызда илгертеден эле, байыртадан эле аты жыгылганга албетте сорунду берип келгени. Бабыш, шүдө. Бир дуа кыл. Ассаламу алейкум, Сайдулла ака. Ушундай элди бириктирип той берип атасыз, сизге Алла ыраазы болсун. Ушу балдарыңыздын, неберелердин өмүрүн берсин. Не тилесеңиз тилеген ой максатыңызга жетиң. Тоюңуз тынч өтсүн. Ар дайым Кыргызстаныбызда ушундай жакшы тойлор болсун. Амин. Я азамат, Бабыш, билегиңен күч кетпесин досум, чекең сыйрылбасын. Bir qashqa bilan omadlarni bersin Bovush polvon. Bilaklariga Alloh kuch quvvat bersin. Hali polvonlari harakat qilasiz. Taka yerda. Harakat qiling polvon. Chopilyapti, yuqoriga chopasiz. Yuqoriga choping polvon. Байыш Нияз. Ana qani Байыштар Нарраga келди. Болду. Эсеп. Аракетти кыл, палван, аракетти кыл, ылдыйкы маррага алып барасың, бир тай 2000 рубль аласың. Жогорку маррага алып келаткан палваныбыз Байыш палван. Болду, ортодогу калыстар эсеп деди. Эсеп, ат жыгылып атат. Өзү ден соолугу жакшыбы? Мынау. Ылдыйга ылдыйга барат, айда. Үрүс палван. 5000 сорунуң бар. Ылдыйга палван, Үрүс палван деген. Ылдыйга барырга бар. Үрүс палван. Айда, ылдыйга кара, такымыңды бекем кыл, Үрүс. Ылдыйкы барырга чыда. Жардам кылгыла Үрүстүн алдындагылар. Бир такымына тазап кетип атат Үрүс палван, азаматсың. Жогорку маррага алып келген палваныбыз Ош областында Өзгөн району Дөңбулак айылы Бабыш палван. Малакет. Такым текеде бир тайга 2000 сомго сарын салды. Алдындагы ат бой. Байыш палван. Урмат акабиздин Прайд деген аты менен мынакей Байыш Ниязов, Кудайга шүгүр. Жалал-Абаддык Урмат акабиздин Прайд деген аты менен. Бабыш, сага дуа кылдым. Аллах Таала ден соолугуңду бекем кылсын досум. Өмүрүңдү берекелүү кылсын. Билегиңден күч кетпесин. Мына мындай улактарда бөөдө кырсыктан өзү сактаган болсун. Амин. Алды кетти де келип дагы дуа кыласың досум. Иншаллах насип кылган болсо. Аракетти кыла бергиле палвандар, азаматтар. To'g'ri marramizga Boyish polvon. Hurmat.